Калем, табак. Эй, Жанжан, көп ойлоно бербечи, досум. Туру сени кечирет. Кара, муну бир жерге жазып атам. Эй, жаза албайм, жаза турган жери жок. Бирок акыры көрөсүң, сени кечирет, досум. Мынчалык кайгырбачы. Антип ойлобойм. Бул жолку абал олуттуу. Мени дептеринен өчүрүп салды. Досум, мүмкүн, ал сүрөттөр компьютерден жасалган. Сен каяктан билесиң? Эмнеси болсо да, Омер, Дурунун мага капа болгон себеби ага ишенбей койгонум. Эй, Жанжан, бир нерсе кылсаңчы же көңүлүн ал. Ал негизи кыздарга мындай нерселер жагат го. Чынын эткин, эми канат тагып учсам да, сууну кечип өтсөм да, бетиме карабайт. Макул, анда кичине аракет кылып көр, сөзсүз жин тарайт эми. Ооба, эми азыр вулкан сыяктуу ушундай бир күйөт дейсиң, мындай алоолонуп, ага тийсең эле өрттөнүп кетесиң, досум. Дуру, ушундай деп чечтиңби? Ооба, Айшагүл. Жанар экөөбүздүн ортобузда эми эч нерсе калган жок. Ии, Дуру, кичине шашкан жоксуңбу? Эми негизи ал дагы өзүнчө туура ойлоп атат. Айшагүл, аны мага антип актаба. Баардык нерсеге карабай, эгер мени жакшы көрсө, ишениши керек болчу. Ии, мейличи, негизи эле айттым. А, кыздар, иш илгери болсун. Эме, мага силердин чоң жардамыңар керек болуп атат. Макул, Галип байке, угуп атабыз. Өткөн күнү оюн болгон күнүчү, Елиз менен Пелим мага ошол күнү компьютерден көчүрмө алып беришти эле. Галип байке, сиз эмне дедиңиз? Компьютерден көчүрмө дедим. Неме, эй, мен ал көчүрмөнү түшүнбөйт экенмин. Аны мага дагы бир жолу көргөзгүлөчү. Токтой турсаңыз, токтосоңуз, сиз оюн күнү деп айттыңыз, э? А? Пелин менен Елиз дедиңиз. Эмне болду? Оюн болгон күнү мектептеги окуучулардын баары ал жакта болчу. Пелин менен Елизден сырткары. Эмне болуптур? Айшагүл, кичине ойлонсоң, Тойраз экөөбүздүн сүрөтүбүздү жүктөгөн күн. Баары тигил жакта болчу. Пелин менен Елиз бул жерде. Токтой турчу, сен алар кылышты деп атасыңбы? Пелин менен Елизби? Билбейм, бирок ошондой сезилип атат. Туура, муну билүүнүн жалгыз бир жолу бар. Эме, кыздар, ай, менин интернет ишим эмне болот? Алло. Бул эмне? Эй, мына бул интернетти, компьютерди кичине билем деп эле кыйынсынып аласыңар да. Кимге кыйынсынып атасыңар? Кудай тобо. Саламатсыңар. Саламатсызбы, агай? Кенан агай, Элиф эжей жөнүндө уктук. Жаман болуптур. Рахмат, агай. Тагдыр экен, эмне кылалы? Агай, сиз эмне кылып атасыз, Кудай үчүн, эй? Адамдын жарасына туз себелеп жатасыз. Көрбөй атасызбы канчалык кайгырып атканын? Туура айтасыз. Агай, кечирип коесуз, жараңызга туз септик. Жок, эчтеке эмес. Сиздер эмне кылдыңыздар? Даярдыктар кандай? Эки нике чогуу болот да, э? Жок дагы эмне? Киндигиз чогуу үзүлдү беле, агай? Баары тойдун салт санаасын өзүнчө жасайт. Ай, мага бул пикир аябай жакты. Иш көп болуп, бул нерсе оюбузга келбептир. Кандай дейсиң, Осман? О, Кудай, тойдун чыгашасы да экиге бөлүнөт да ошондо. Андай нерсе болмок беле? Эми биринчиден, Юксел бул нерсеге каршы болсочу? Жок, мен негизи көпчүлүктү жактырам. Болушу мүмкүн. Чын айтып атасыңбы? Ооба, чын эле, Осмон агай туура айтат. Эми жаңы жашоо баштап атабыз, сарамжалдуу болушубуз керек, туурабы? Макул. Сен макул болуп атсаң. Ура! Кенен агай, билесизби, сонун кишисиз. Эй, Мако, эмне кылып атасың? Болгон атыбызды эле жазыш керек. Эмне, сен роман жазгандыктасыңбы? Аракет кылып атам, бирок боюм жетпей атат. Физика эрежелери деген дагы бар. Бер, бере берчи. Эй, булар эмне кылып атышат? Акробатиканы үйрөнүп атышкан го. Достор, булар эң туурасын кылып атышат. Сынактан өтпөй калышса, жок дегенде циркте иштей алышат. Бир сонун циркти билем, досум. Кааласаңар, силерди маймыл катары сунуштай алам. Кандай дейсиңер? Сен аны сынактан өтпөй калган Сейфиге айт. Ойлонуп сүйлө, корс бала. Эй, өзүңөр баштадыңар, менин жинимди келтирбегиле. Эй, оозуңду жапчы. Эмне болду? Жооп бере албай калдыңар го. Эмне болду, балам? Эмне кылып жүрөсүң ал жерде? Эмне керек силерге? Эжей, жаман ниетибиз жок болчу. Болгону минтип дубалга атыбызды жазабыз Эжей, дегенбиз. бүтүрүп кеткенден кийин эстелик калтыралы дедик, из калтыралы дедик. Из калтырасың, ошондойбу? Ушинтип из таштайсыңбы? Шыпкада из калтырасыңбы, балам? Чын айтып атам, бул жаңы муунду кээде эч түшүнбөйм. Чындап, такыр түшүнбөйм силерди. Из калтырат эмиш. 2002-жылы бир класс бар болчу, кара, алар кандай из калтырышты. Мынтип жинди болуп аттарын дубалга жазышкан эмес. Эмне кылдык, эжей? Укмуштуу бүтүрүү кечесин уюштурушкан болчу мектепте. Дагы деле баары ошону эстейт. Из калтырат эмиш. Изиң келерки жылы сырдаганга чейин турат, анан өчөт. Из калтыра турган болсоң, башкача калтыр. Өт, ордуңа отур, отургула. Кош келдиң, кызым. Анда эмесе, балдар, бүгүнкү темабыз — сел жана суу ташкыны. Балдар, жетишет, балдар, болду, тыштангыла, китеп дептериңерди ачкыла. Эй, тоодой болгон киши күн өткөн сайын кичирейип эле баратат. Мен арыктап калыптырмынбы я? Мен семирип жатам го деп ойлоп аткам. Кудайга тобо. Койчу, мен сени айтып атамбы? Кимди айтып жатасың? Кенан жездемди айтып атам. Алдай деп жатып, кишини унутуп койдук. Ооба, алдай деп жатып, жездемди унутуп койдук. Кишинин күн өткөн сайын көзүндөгү нуру чачырабай баратат, ай. Чын, бул мындай улана бербейт, Рыфат. Менин ичим чыдабайт, буга бир айла табышыбыз керек. Ооба, бир нерсе табышыбыз керек. Неме, мен каалабай эле угуп калдым, бирок. Каалабай дейсиңби? Кулакты салып коюп, андан кийин каалабай угуп калгандай болосуң да тим эле. Ай, Рыфат, токто, кыз бир нерсе айтайын деп жатат. Каалабайм, тармалым. Бир нерсе айтпай эле койсун. Өткөн жума тынбай тырманып чыкканымды унутпагыла. Пакиза, эмне айта турган болсоң, айтчы. Айнур эже, Кенан байкеге бирөөнү табалыбы? Эми бешене насиптин. Мына сага укмуш бекер. Кудайга тобо. Бул мени динден, ыймандан чыгарат го я. Эми, Пакиза, Рыфат байкең туура айтып атат. Буга да охо дешет, такыр четтен чыгып кетиптир дешет, кечирип кой. Бирок антип айтпаңызчы, эже. Бирөөнү тапсак, мурунку сүйүүсүн унутса, жаман болобу я? Пакиза, дүйдүрүүчү. Жездем менен Элиф ажырашканына канча күн болду? Бирок антип айтпаңыз, Рыфат байке. Мындай жакшы бирөөнү таап берсек, үйдүн ишин кылган, тазалыкты кармаган, тиги чебери болгон жаман болобу я? Жаман болобу? Ооба, кыз туура айтып атат. Эй, тармалым, сен муну укпа. Жездемдин ою дагы, философиясы дагы мындай таанышып үйлөнгөнгө каршы болгон киши. Ал да туура. Эми, эжеке, менин оюмда бир канча тааныштарым бар. Пакиза, сен элдин... Эже, бешене дейм, насип болгон эми. Ой, билбей калдым. Эмне болду? Эмне карап атасыңар? Айта турган нерсе болсо, айткыла. Сен айтсаң, Пелин айым. Оюн күнү компьютер лабораториясында Елиз экөөңөр белеңер? Ооба, эмне болду? Ал жерде эмне кылып аттыңар эле? А? Биз тапшырманы аткарып атканбыз, оюнга барган жокпуз. Эмне мынча такып атасың? Калп айтпа, Пелин. Галип байке баарын көрүп тур, баарын бизге айтып берди. Кандайчы? Баарынбы? Ооба, баарын. Биз ошол жерде болчубуз, Галип байке келип бизден бир нерсе сурады, жооп бердик. Ушуну айтып бердиби? Эмнени айтты? Аны айткан жок, алтыным. Дурунун сүрөтүн интернетке силер жүктөпсүңөр, ошону Баарын сен ойлоп тааптырсың. Силер мунун жазасын катуу тартасыңар. Эй, кыздар, мен чын эле эч нерсе кылган жокмун. Мен болгону камерамды бердим, ошол эле. Мен 100 жолу айттым Елизге, кереги жок дедим. Мени уккан жок. Токто, сүйлөбө. Ким деп айттың? Елиз, токто. Силер баарын билебиз дедиңер эле го? Эмне таң калып атасыңар? Билебиз, бирок Елиз кантип мындай нерсени жасады? Уяты жоктор. Силер мени алдап койдуңар, э? Дура. Елиз каякта болайт? Ал класста эле отурат. Дура, кичине тынчтанчы. Эмнеге тынчтанайын? Эмне кылган атасың? Сүйлөбө. Ким койчу аларды? Ким койчу? Койчу. Эй, сен эмне кылып атасың? Өзүңө жараша кыла турганыңды кылып атасың. Тарт колуңду. Ойрат, сен келигишпе. Эмне кылып атасың? Карасаң, адам көрсөтүп аткан. Дуру дейм. Элис, сен кандай калпычы кызсың? Болду, Дуру. Бери кел, эмне керек? Бери кел, көрсөтөм сага. Дуру. Болду эми, Дуру, болдучу дейм. Кое бергилечи мени. Менден эмне керек, а? Интернетке эмне үчүн сүрөттөрдү жүктөп койдуң? Мен ойнойм дедиңби? Билгиң келип атабы? Андай эмес, ук мени. Азап тартуу деген кандай болушун билишиңди кааладым. Мендей болуп жүрөгүң ооруsun дедим, түшүндүңбү? Сен эч нерсени түшүнбөйсүң. Тобо, сен мени качандан бери тааныйсың? Мен жөнүндө эмнени билесиң? Дуру, болду. Токтоткула. Бул жерде эмне болуп атат? Түшүндүргүлөчү. Аны Елизден сураңыз, эжей. Эмне болду, Елиз? Эч нерсе болгон жок, эжей. Ордуңарга отургула. Жүр, отур. Кел. Дуру. Көзүмө ишенейинби же сага ишенейинби дедиң эле го, Жаныр. Адам сүйгөнүнө ишенет. Анан сен мага ишенген жоксуң. Yıldanırdık seninle ben. Zor yorulmuşum yanımda yokken. Adım bile yabancı bazen. Eski bir sandığın yanındayım seni. Aradım. Келечекте ойлоруңуз кандай? Ошол жерде айтып берсеңиз. Өзүңүз жөнүндө айтып бере аласызбы? Эмне болуп атат бул жерде? Чогулуп алыптыр го элдер. Канча жыл? Кудай атоо, тамак таратып атса керек балдар, э. Бир нерсе болсо керек, балким барып келелиби, достор? Жок, Камаз. Бир нерсе бар болсо керек, ошон үчүн баралы, достор. Э, жок, эй, досум. Эй, эч нерсе жок ал жерде. Жөн эле элдер үйлүп алышыптыр. Тиги Юсуф Гүней го, э? Ким? Тааныган жоксуңбу? Кимди? Эй, кол тамга сурайлыбы? Класстагы кыздарга мактанабыз. Кыйын болобуз. Бол. Ой, досум, көп апыртып ийдиңер го. Барып сүйлөшөлү кааласаңар. Бул биздин Юсуф ага. Юсуф сенин агаңбы? Тааныйсыңбы? Ооба. Мен кичинекей кезимде атама машинесин оңдоткон келчү эле. Мени тааныйт. А. Барак Обама болсо менин агамдын баласы. Кээде ак үйдө мага чалып турат. Эй, балдар, эмнеге калп айтайын, ой, Кудай атуу. Досум, барып сүйлөшпөйсүңбү анда? Кана? Сүйлөшөм эле, досум, эмне болуп тур? Барчы. Макул, досум, Алла Алла, барып сүйлөшөм. Сүйлөшөм, кара баратам. Кана, барчы. Юсуф байке. Кара көр мына, Юсуф байке. Юсуф байке, мен Сейфи. Мен устанын баласы, устанын. Юсуф байке. Тааныбай калды. Бөгүлө бир чабам азыр, эй. Эмне болду, Камаз? Өчүп калдың го Саматта. Эмне болду? Юсуф байкең сени тааныбай койдубу? Байкабай калды. Көргөндө учурашмадык. Караңызчы, мени уят кылдыңыз, эй, Юсуф байке. Киши деген башын буруп карап коет го. Юсуф ага ким болот? Билбейсиңби? Юсуф байке. Эй, Марио, болду, сен басчы жок. Юсуф. Угуп атам, ата. Балам, сени менен бир нерсе сүйлөшөйүн дегем. Угуп атам. Жашоо кээде биз менен оюн ойнойт. Эми кандай десем, кылайын деген нерселердин баардыгын кыла албай каласың. Бир максат коесуң, бирок максатка жете албай калышың мүмкүн. Туура эмес теңдеме чыгаргандай десем болот. Ата, Эльф эже менен сүйлөшпөй калганыңызды айтайын деп атасызбы? Кандайчы? Сен муну билет белең? Ооба. Ата, канча күндөн бери ойлуусуз. Эч нерсе жебей атасыз. Эльф эже чалбай атат. Сиз да чалбай атасыз. Сөз да кылган жоксуз. Баары билинип эле турат. Ай, Кудайым ай. Мен болсо билбейсиң деп ойлодум эле. Эмне дейсиң? Аябай капа болдуңбу? Ооба, капа болдум. Бирок сиздер үчүн эң туура чечим ушул болсо, мен эч нерсе дей албайм. Менин акылдуу уулум. Тармалым, бул Юсуфтун ичине чоң адам кирип алгандай. Же биздин көзүбүз бузук, улуу улуу сөздөрдү айтып жатат, эй. Кана, силер тамагыңарды жегиле, мен болсо сыртка чыгып сейилдеп келейин. Тынччылыкпы, жезде? Эми кичине деңиздин деминен алып келейин, жээкке сейилдеп келем. Макул, биз сизди күтүп турабыз анда. Жок, күтпөгүлө, такыр керек эмес. Силер тамагыңарды жегиле, менин курсагым ток. Барыңыз, жезде, бара бериңиз, эң сонун кылып атасыз. Деңиз абасынан дем алып, эс алып келиңиз. Метин, сени бир нерсе тынчсыздандырып жатабы? Эми тиги чогуу боло турган той кичине маанайымды түшүрдү. Метин, эмне үчүн мынтип сүйлөп атасың? Анан мен да аябай жактырам элдин көп болгонун, чогуу көңүлдүү өтөт. Өзүң билесиң, менин үй бүлөм жок. Эми баарына окшоп үй бүлө жашоосун жашаган эмесмин. Болсо жакшы болмок, бирок. Андан кийин сенин үй бүлөң менмин, кабатыр болбо. Анан кааласаң, көп мүчөлүү үй бүлө боло алабыз. Мен балдарды абдан жакшы көрөм. Мисалы, беш балабыз болсо болот, кандай деп ойлойсуң? Бешпи? Метин, мен да балдарды жакшы көрөм, бирок кичине ашырып ийдиң, тамашалабачы. Төрт болсун, төрт жакшы, төрт болсун, бирок сен бул туруктуу сөзүң болсун. Макул. Көпкө чейин сага айта албай жүрдүм, билесиң. Сезимдеримди мен оңой эле айта албайм. Мен ушундаймын, кичине тартынчакмын. Муну билебиз, Метин, бирок сен мага башка бир нерсе айтайын деп атасыңбы? Сунуш кылганда болгон жок, бүгүнкү күнгө насип экен. Кеч болсо да кечирерсиң мени. Метин, аябай сонун экен. Бирок сенчелик эмес. Чоң рахмат. Жинди. Доро, Доро, эмне кылып атасың? Үйдү өрттөйсүң, эмне кылып атасың? Эмне болду, кызым? Эмне болду, кызым? Апа, баардык нерселерден кутулгум келип атат. Жанер менен болгон баардык нерселерди өрттөп жок кылгым келип атат. Ай, кызым, болду. Болду, кызым. Эч нерсе эмес, баары жакшы болот. Уксаң сага айткандарымды. Ичкериде кийим илгичте атаңдын көрмөсү бар, билесиң да. Кийимдерин алып кеткене келгенде аны унутуп калыптыр. Мен канча жылдан бери сактап жүрөм. Бирок өртөп салуу оюма эч келген эмес. Эмне үчүн билесиңби? Ал көрмө мага атаң менен жашаган учурларды элестетет. Жакшы да, жаман да күндөр көп болгон. Бирок эч качан өткөнгө өкүнбөш керек. Сиз атамды сагынасызбы? Чындыгын айта турган болсом, атаң менен жашаган күндөрдү аябай сагынам. Бирок кээде ойлосом, жакшы эле ошол күндөр башыман өткөн экен дейм. Себеби рахмат айтам, ал жылдар мага сени берди. Эми айтайын дегеним мындай нерсе: азыр өткөн күндөр үчүн канчалык ачуулансаң да, жинденсең да, өкүнүчтө болсоң да, бир тараптан сага кылган жакшылыктар үчүн дагы рахмат айтышың керек. Кара, сага калп айтпайм, Жанерди көп жактыра бербейм, ага ачууланам. Бирок ал жашообуздун бир бөлүгү. Экөөңөрдүн араңарда бир нерсе болду, анан бүттү. Азыр өткөн күндөргө ачууланганыңды коюп, келечекте боло турган жакшы күндөрдү ойлошуң керек. Жанер. Агай. Балам, эмне кылып жүрөсүң? Сен ыйлап атасың го. Жок, агай, кайдан чыгардыңыз? Сен кимди алдап атасың? Дурдун айнанбы? Кээ бир адамдар эркек ыйлабайт дейт. Сен ал айткандарды укпа. Ыйла. Ыйла, Жанер. Ичиңдеги мұң ошол көз жаштар менен агып кетсин. Бир аз нерсе эле калат. Бирок кичинекей үмүт менен. Ортодон убакыт өтөт. Ошол үмүт дайыма ичиңде болот. Телефон шыңгыраса дагы ал деп ойлойсуң. Кийин ортодон дагы кичине убакыт өтөт. Ошол жашоо, анан элестер менен жашоо. Бирок өтө кыйын, агай. Билем, билем. Билем. Жанер, эгерде мага ишенсең, эми баардык нерсе бүт үмүтүңдүн аркасынан бар деп айтам. Ошондой дейсизби? Эми албетте эркиң, анан күчүң бар болсо. Кээ бирөөлөр үчүн баары бүткөн болот. Ал эми кээ бирөөлөр үчүн дайыма бир үмүт бар болот. Чоң рахмат, агай. Сизге чоң рахмат. Көрдүңбү, Рыфат, Элиф жөнүндө сөз болгондо эле Кенан жездем өзүн кандай кармап кетип калды. Анан киши эмне кылсын, эй тармалым? Үйлөнөм, жашайм деп ойлоп жаткан. Баарын бир заматта унутуу өтө кыйын. Ал эмес, мен анын кетип калышынан коркуп атам. Түшүндүңбү? Каяка кетип атат, тармалым? Биринчиден Юсуф бар, андан кийин сен барсың. Эң маанилүүсү мен бармын, эй тармалым. Мени таштап каяка кетип атат? Кудай үчүн айтчы. Ай, олуттуу нерсени айтып атам. Сен дагы эле тамашалап атасың да. Мен айтайын дегеним, анын башын байлаш керек. Эмне кылабыз? Үйлөнүү көрсөтүүлөрүнүн атын жаздырып коелубу? Кандай тиешеси бар, эй? Кудай тобу, балким тиги Пакизенин тааныштары менен жездемди тааныштырып көрбөйлүбү? Эмне кылабыз, эй? Жуучу болобузбу? Эмне кылабыз? Эмне кандай деп атасың? Биздин кылганыбыз болсо, жакшы ишке себеп болуу дейли. Ошондой ойлосоң? Кудайга тобо, акыл эсим жарым болгон менен кудукка түшпөйм. Эми эмне кылабыз? Иштин башында бул жолу мен болсом болот. Келген кишилер менен башта мен сүйлөшөм. Антип жолдон өткөндөр менен жездемди тааныштырбайм да. Ой, мейли, жездем бактылуу болсунчу, күлүп жайнап жүрсүнчү. Калганы мени кызыктырбайт. Эй, тармалым, Сен бул фаршталган жалбырактарды мындай деликатес сыяктуу томпок томпок кыласың го, мага аябай жагат. Ай, Рифат, жебейчи, болду. Таң аткандан бери токтобой эле жаңгак жеп атасың. Эртең мен муну Юсуфтун немесине кошом, таттуу токочко. Анан эмне кылайын, ширин сонун жасасаң? Аш болсун. Тарман, кел, кулагыңа бир нерсе айтайынбы? Аябай маанилүү, бала жөнүндө. Кел. Алып кетип калды. Э, достор, уксаңар, мектептин алдына бетон төгүп, үстүнө болсо аттарыбызды жазып коелу деп ойлоп атам. Кандай дейсиңер? Сонун пикир. Келечек муундарга да аттарыбыз калат. Кандай дейсиңер? Э, Марио, сен кызыктай адамсың дегеле. Быйыл 2012-жыл. Бетонго ат жазуу деген нерсе эмне, досум? Э, дос, окуу бүтүп атат го. Мектепке атыбызды калтырып коебуз. Эстелик калтырабызбы? Салам, балдар. Эмне болду, Жанжан? Көздөрүң күлүп атат го, досум. Дурудан кабар барбы же? Жок, бирок жолдо Кенан агага жолугуп калдым. Кичине сүйлөштүк, жакшы болду. А, жакшы болуптур. Силер эмне кылдыңар? Мектепте кандай уламыш болобуз, ошону сүйлөшүп жатканбыз. Көп жылдан кийин эстеринде болобуз дейбиз. Негизи менин оюма бир нерсе келди. Эмне, досум, эмне? Зехре эженин айтканын кылалы. Бүтүрүү кечесин биз сонун уюштуралы болду. Мындай ырдап, бийлеп, көңүлдүү шайыр кылалы баарын. А? Эмне, биз уюштурабызбы, досум? Камаз, сен тиги Юсуф Гинейди тааныйм дедің го? Ага чалып көрбөйлү. Туурабы? Эми сүйлөшүп көрсөң, биздин бүтүрүү кечебизге келип, кичине ырдап кетсе жакшы болот. Мен муну ойлогон элем, бирок эч эле силерге айтканга мүмкүнчүлүк болгон жок. Мен ойлогон элем, бирок сонун болот эч эле. Ой, эми мен чалсам чалып кое берем Юсуф байкеге, бирок бекер концерт коюп береби, аны билбейм. Дос, силер жакшы тааныш элеңер го? Эми, досум, неме? Жакын таанышпыз дебедиң беле? Эй, болду эми. Мамилеңер аябай жакшы эле го? Ооба, биз. Ал сенин агаң да эмеспи? Эй, досум, сүйлөбө. Кудая, тобо. Көп жыл мурун байке келип атама машинесин оңдотуп жүрчү. Атагы чыга электе. Мени дагы тааныйт, жактырат. Мени тааныйт, капа кылбайт. Сүйлөшөбүз, эй. Э, досум, бирок бар го, айтканыңды кылсаң, мектепке уламыш болобуз, эй. Бол эми, досум, чал. Неме? Мен чала албайм. Ой, макул. Ал меникинен чалып көр. Номер жок менде. Э, койчу, эй, Камаз. Койчу. Азырчы бардык кыялдарымды, бардык үмүттөрүмдү жоготтуң. Чын айтам. Э, досум, бул балада анын номеру жок. Анан кандай байкеси болот? Мен ансыз да алдап атат деп айткам. Карап туруп калп айтып атат. Балким ал мотордун майын алмаштырган эле келгендир. Э, балдар, машинесин оңдоткону же дөңгөлөгүн алмаштырган эле келсе керек. Э, куда кайдагы дөңгөлөк? Бул бизге мактанып атат. Достор, уккула, чын айтам, ойлоп чыгарган жокмун мен. Нан урсун, бычак урсун, калп айткан жокмун, эй. Э, досум, ал киши менен кантип байланышабыз анда? Тынчтангыла, болду, тынчтангыла. Сөзсүз бир айласын табабыз, достор. Концерт койгон бир жери болсо керек. Керек болсо чыкканга чейин барып күтөбүз, достор. Э, аны кылганыбыз менен иш бүтпөйт да. Бул үчүн бизге жардам керек. Анан айрыкча сүйүктүү мүдүрүбүз бул жөнүндө эмне дейт, а? Эмне дейт? Э, досум, эмне керек болсо да жасайбыз. Менимче, Камаз туура айтып атат. Бир айласын табабыз. Макулсуңар, балдар? Мен макулмун. Эми мен да макулмун. Эми баары макул болсо, мен да макулмун. Эмнеге болбойн, эй? Тамакка жок дегендин кашыгы сынып калсын анда. Мен да макулмун. Пакиза, эмне болду? Кыздар келатышабы? Чакырдым, байке, келатышат, азыр келишет. Байке, жакшы үй бүлөнүн кызы. Кенан байкеге ушундай жараша турган кыздар, көрөсүз. А, чечимди мен кабыл алам. Канча кыз келатат? Үч кыз келатат. Айла, Лейла, Шейла. Апей, булар үч эгизби? Үч эгиз болсо көпчүлүк болбой, үчөөнүн аттан бирөө эле келсин. Ой, жок, байке. Айла, Лейла, Шейла аттары окшош экен. Бирок бар го, бир нерсе айтам. Кыздар укмуш кыздар. Татынакай үйлөнө турган кыздар. Кенен агайга Сен антип айткан сайын мен үйлөнгүм келип атат. Сен эмне деп айтып атасың? Апей, тармалым, сен келип калдыңбы? Келдим, эмне? Ушакчы куртка окшоп четте сүйлөшүп жатасыңар, а? Пакизанын кандидатуралары келип атышат эле, ошону сүйлөшүп жатканбыз. Кыз, күйөөгө чыгып атасыңбы? Кудай жазаң берсин, эмне бизге айткан жоксуң? Жок, андай эмес, тармалым. Пакиза тапкан кандидатуралар келип атышат. Ошону сүйлөшүп атканбыз. Ай, мен аны унутуп коюп турмун, карачы. Бүгүн алар келишпек эле. Мени кара, Пакизе, эгерде жакшы кандидатура болбосо, чын мен сага көрсөтөм. Кабатыр болбо, тармалым. Мен, Рифат Санжаклы, үйлөнүү көрсөтүүлөрүнөн өтүп кетем дедим, өтөм. Апей, башыңа таш тийди, эй, жинди. Эмне болду, жаным? Жок, сен билбейсиң. Тармалым, бул келе тургандар эми. Эжей, негизгиси жаман нерсе болуптур. Тынччылыкпы, агай? Эмне болду? Мектептин компьютер системасына вирус кирип кетиптир. Коюңузчу, чын элеби? Компьютер лабораториясында болсо керек деп атабыз, бирок тилекке каршы баардык бааларды кайрадан жазып чыгыш керек. Ай, кудайым ай, анда баа баракчаларын да кечиктирип берип калат экенбиз да, агай? Тилекке каршы. Мына, көрүп жатасыз, компьютер деген ушундай экен, интернет деп айтышат. Эми мындан башыбыз айланып бүттү. Кир. Тынччылык элеби? Байкасам, эми өзүңөр келип атасыңар, адат болуп калды окшойт. Айта баштагыла дагы, эмне кылып салдыңар? Агай, биз эч нерсе кылган жокпуз, сиз менен эле сүйлөшкөнү келдик, агай. Макул, сүйлөгүлө, силерди угуп атам. Билесиз, быйыл мектепте акыркы жылыбыз, ал турсун акыркы күндөрүбүз. Анан? Биз мектептен кетерде сонун бүтүрүү кечесин уюштуралы деп атканбыз. Ооба, агай, ал турсун кечээ Зехра эжей дагы айтты, бир канча жыл мурун бүтүргөн эже байкелерибиз да жасашыптыр. Биз дагы ошондой кече уюштуруп, кечеги болсо Юсуф Күнейди чакыралы деп жатабыз. Болмок беле? Демек, бүтүрүү кечесин уюштуруп, анан мектепке атактуу ырчы Юсуф Күнейди чакырасыңар, ошондойбу? Неме, бул айтты, Юсуф деди, Күней деди. Эмне деди? Азыр сени өлтүрөт. Кара, кара, кара. Жакшы, аябай эле жакшы, жакшы ойлопсуңар. Менимче, аябай жакшы сунуш дегилечи. А мен силерге кантип жардам бере алам? Кандайча? Ачууланган жоксузбу? Жок, балам, ачууланган жокмун. Агай, чын айтып атасызбы? Мунун аркасынан бир нерсе чыкпайт да, туурабы? Оюн тамаша эмес да? Жок, балам, тамаша деле эмес. Эми силер бүтүрүү кечесин уюштура турган болсоңор, мен дагы силерге жардам бергим келип турат. Ал турсун карагыла, эгерде кааласаңар, ал кечени спорт залында өткөргөнүңөргө уруксат беремин. Кандай дейсиңер? Жетишет эми, болду, мойнума минип албагыла. Анда биз баралы, агай. Бара бергиле анда, кана. Бол, кеттик. Кеттик, кеттик, жүр, кеттик. Кеттик, кеттик. Жүр. Бол, кана, бара бергиле, бол. Бол. Ишене албай жатам, мүдүр уруксат берди. Эй, достор, суранып көрүңөр, мени чымчып койгулачы. Эмне кылып атасың, эй, Мако? Чымчы дедиң, чымчып койдум. Эй, досум, чымчы дедим, бирок сен саныман туура эле эт жулуп алдың го. Жакшылык жакпайт сага, жакпайт сага. Эй, аны тим койгула, мүдүр дароо макул болду. Жада калса спорт залда кылыла деди, балдар. Туура, досум, мен да аябай таң калдым. Эми каардуу Гаргамел кетип, анын ордуна Боркер ата келип калыптыр. Чындап эле. А, болгула, сабак башталды, башталды. Бол, бол, бол. Жүргүлө. Кеттик, кеттик. Жүргүлө, жүргүлө. Кеттик. Бол эми, бол, башталды, жүргүлө. Бол, кеттик, кеттик. Сабак башталды, жүр, жүр. Бол. Агай, мени да аябай таң калтырдыңыз. Уруксат бере турганыңыз оюма да келген эмес. Зехра эжей, мен булардан үмүтүмдү качан эле үзгөм. Эмне кылайын эми, окуп адам болушун деп канчалык аракеттендим, бирок текке кетти. Командадан чыгарым, кирип алышты. Театрдан куудум, басып кирип спектакль ойношту. Өткөндө эле Yüksel эжейдин маселеси болгон эле. Ооба, ачкачылыкты да жарыялашты. Эми эшиктен куусам, тешиктен кирип жатышат, эжей. Азыр маймылдарга кече болбойт деп айтсам, бир нерсе ойлоп табышат, бир айланы таап, кечени уюштурушат. Туура айтасыз, агай. Ансыз деле бир эле жума калды, эжей. Эми казино ойногусу келип жатса, тим коелу, ойношсун. Эми, агай, булар аман эсен мектепти бүтүрүп алышса, биз да эс алат элек. Булардын айынан аябай көп окуя болду бул. Эми эптеп бүтүрүшөт го деңизчи, эжей. Бирок маанилүү болгону өлкөбүзгө, элибизге пайдалуу бала боло алышабы? Эми кезек Юсуф Гүней менен байланышууда. Ооба, туптуура, досум. Эми мен кичине караштырдым. Артыбызда эшик бар экен. Кечинде ошол жерде концерти бар экен. Сонун экен, достор. Ансыз да сейфин тааныйт. Бизди оңой эле ичкериге киргизишет. Албетте, досум. Дагы эмне кылайын деп атасыңар, маймылдар? Маймыл деп сен айтыш керек, эй, келесо. А биз болсо чоң нерселер менен алекпиз. Силерге окшоп шыпка жазуу жазайын деп аракет кылган жокпуз. Бүт мектепке жагат, достор, баарына жагат. Досум, из калтыра турган укмуш бүтүрүү кечесин уюштуруп атабыз. Укмуш болот. Оңой беле, досум? Килтейген Юсуф Күней мектебибизге келатат. Юсуф Күней. Ооба. Силер да бүтүп атасыңар. Лели, силер да чакырабыз. Эй, достор, биз мынтип мактанып атабыз. Юсуф Гүней келбей койсочу, а? Уят болобуз баарыбыз. Анда ошондо унутулгус болобуз, аркабыздан сүйлөгөндөр калбайт. Э, досум, келет деп айтсам, келет. Юсуф байке бул мектепке келет. Саламатсыңарбы, балдар? Кана, дароо ордуңорго отургула, сабакты баштайлы. Кош келиңиз, эже. Эткин, балам, бол, ордуңа отур. Китептериңерди ачкыла. Бир жыл бою сабагыңар бош өттү. Дагы эле оюн тамаша кылып жүрөсүңөр. Ай, Юксел эжей. Ай, шакеңиз аябай жакты. Ай, чын эле ичим күйүп кетти. Чоң рахмат, Белгин эжей. Мечин өзү каалап муну алыптыр. Кудайым мындай жакшыларды сизге да насип кылсын. Юксел эжей, эми бул Осман өзү шакек алып берүүнү каалайт деп такыр ойлобойм. Кааласа бир ичимдиктин капагын тешип, ошону бармагыма тагып коет. Жок, коюңузчу, анчалык болбосо керек. Ооба, ал ошондой, мен билем да, тааныйм да, чөнтөгүндө чаян бар. Мечин, мамилелерин бузуп коесуң. Макул болду. Осмон агай жөнүндө сөз кылып калдык. Ал жөнүндө айтып жатабыз. Өзү кайда? Келатат болуш керек, бир жумушу бар эле. Мына. Карышкырды сүйлөсөң кулагы, жакшы адам сөздүн үстүнөн келет деп атам. Ой, сабакка кечигип да кала жаздадым, эй. Тынччылыкпы, агай? Карасаңыз, тер басып кетиптир. Эртеден бери той сүрөтчүлөрдү издеп карап келдим, агай. 28 сүрөтчү менен сүйлөштүм, бааларын сурадым. Издегениңиз текке кетпегендир. Текке кеткен жок, эже. Эң арзан жер менен келиштим. Ай, Осман, сен дагы кайсы жерде бекер болсо, ошол жерге жабышасың. Эч таң калган жокмун. Бул эмне дегениңиз? Мындай бекер секер дегениңиз я? Биринчиден, арзан десеңиз, киши дүйнөнүн акчасын сурап атат. Мына бул телефон менен эле тойду тарталы дегем. Бул киши уялбай биздин тоюбузду уюлдук телефондун камерасы менен тартабыз деп атат. Болду, эжей. Осмон агай бирөө менен сүйлөшүп тур го. Маселе чечилди. Ооба, агай, ошондой. Айрыкча сизди дагы ойлодум. Эми дедим, чогуу той кылып жатсак, анда дедим, эмне үчүн сүрөткө дагы чогуу түшсөк болбойт дедим. Ал маселени чечти. Ой. Ой, эй дейсизби? Агай, рахмат айткандын ордуна бул кылганыңыз эмне? Эмне? Эч нерсе кылган жокмун, агай. Эч нерсе деген жокмун. Сизге чоң рахмат. Биз эки колубуз менен бир ишти бүтүрө алганыбыз үчүн. Жардамыңыз үчүн чоң рахмат. Чын рахмат. Эч нерсе эмес, агай, эч нерсе эмес. Айтмакчы, жарымын сиз төлөйсүз. Албетте төлөйбүз, агай. Сөзсүз төлөйбүз, төлөйбүз. Төлөйсүз? Ой, Осман, сүйлөбө. Түшүндүңбү, кызым? Аябай катуу, олуттуу эле калыс болобуз. Жездемдин бакыты үчүн баардык нерсеге макул болбош керек. Жаным, бир нерсе адамга бир жолу айтылат, 100 жолу айтылбайт го, Кудай тобо. Макул. Бакиза, биринчи кандидатты алып келе бер, сураныч. Толкунданып атам. Сүйлөбө, болду, сүйлөбө. Саламатсыңар. Кош келиңиз. Кош келдик. Кош келдик. Бакиза, биз баштай аласызбы? Коркпо. Анда өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Менин атым Айла. 29 жаштамын. Мурда күйөөгө тийген эмесмин. Жашоомдун махабатын издеп жүрөм. Социалдык камсыздооңуз барбы? Жок. Иштейсизби? Үйүңүз барбы? Ал дагы жок. Машинеңиз барбы? Тилекке каршы. Чет тил билесизби? Албетте, англисче атымды айта алам. My name is Айла. Жакшы билет экенсиз. Жеткиликтүү эмес. Компьютерди колдонууну билесизби? Өчүрүп күйгүзө алам. Эсептелеби? Эсептелбейт. Мен түшүнбөй атам, иш издеген жокмун го, мен күйөө издеп жүрөм. Ошондой элечи, сиңдим, азыркы доордо күйөө табуу оңойбу? Кичине мобилдүү болушуң керек. Анда жездемдин талаптарына жооп бербейт экенсиз. Эми биз менен боло албайсыз. Түшүнгөн жокмун. Жылдызыбыз келишпей калды сиз менен. Жездеме ылайык эмессиз. Келгениңиз үчүн рахмат, жакшы барыңыз. Чай ичсек болмок. Чайды үйүңдө ичесиң, сиңдим. Мага демек түбүл бергамот кошуп аласың. Болду, тур, чоң кыз, тур, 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 кана, тур. Бизди чарчатпа, толтура ишибиз бар. Радар сыяктуу басып жүрөт, кудай туу. Келбетим, сөйлөгөнүм таасир берди окшойт. Азыр мына калем менен көзүңдү чукуп алам, микроб. Достор, тиги маймылдар кыйын болуп атышат го. Юсуф Күнейди алып келебиз деп атышат. Чын эле алып келеби? Билбейм, бирок ишеничтүү сүйлөп атышат. Бир нерсени билишет окшойт. Эй, балдар кийин келишти. Компьютер лабораториясы, концерт чындап укмуш болот дегендери. Бизчи мектептен бармак сороп отурабыз. Эй, эмне отурабыз, достор? Тоскоол бололу, алып келбесин. Жок, болбойт. Класстагыларды көрдүңөрбү кантип конуп кеткендерин? Аларга эмес, класстагыларга жаза берген болобуз. А, болду анда. Юсуф Күнейдин маңдайына туруп дүңгүрөт кол. Башка бирөөнү чакырып алып келгенде. Кимди алып келе алабыз, досум? Көп акча сурашат. Менин тайкемдин тобу бар. Акча сурабай эле келип ырдап беришет. Чын элеби? Чын эле. Жада калса бир убакта атак тантуу болушуптур. Апам айтчу. Кааласаңар, сүйлөшүп көрөм. Бул жерде турганың туура эмес. Эй, жинди досум. Биринчи жолу пайдаң тийди. Мейли анда. Мен алар менен сүйлөшүп көрөйүн, кечинде үйүнө барабыз. Айруфат, суроолорубузду кичине азайтсакпы деп атам, а? Тармалым, туура түшүнсөң, иштеген, акча тапкан жездемди курт кумурскага жем кылат белем. Туура айтып атасың. Өтүңүз. Ой, эже, сиз туура эмес келип алдыңыз, аябай эле туура эмес жерге келип алдыңыз. Эмне дейсиң, кызым, укпай калдым. Эже, мындай 20-30 жыл кечиктиңиз деп жатабыз. Биздин күйөө бала мындай жаш деп атабыз. Ой, эмне бакырып атасың, угуп атам эй. Мен өзүм үчүн келген жокмун, кызым Лейла үчүн келдим. Эже, биз өзү келгендерди кабыл алып атабыз. Эгерде кызыңыз өзү келсе, кабыл алышыбыз мүмкүн. Бирок келдим, бир жолу угуп койсоңор. Жок, рахмат. Сизге чоң рахмат, эже, рахмат. Рахмат, эже, бара бериңиз. Ай, кудайым, ай. Жүрүңүз. Айруфат, байкуш аял бул жерге чейин келиптир, улгайган жашта угуп койсок болмок. Тармалым, бул жерге эмитеден өзү келип атса, үйлөнгөндөн кийин жездем менен кызын жөн койбойт го бул аял. Туура айтып атасың. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Үйдөн бир нерсе ала келгем. Аш болсун. Өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Саламатсыздарбы? Атым Зухейла. 30 жаштамын. Мурда күйөөгө чыккан эмесмин. Саякат кылганды аябай жактырам. Англисче жана немисче билем. Тамак бышыруу курстарына баргам. Университетти бүтүргөм. Кесибим чөйрө инженери. Аябай оор жумуштар жасаганга 5 эле мүнөтүм кетет. Колуңуз дарт көрбөсүн. Бизге айта турганга сөз калтырбай койдуңуз. Сизге баракелде. Тармалым, бул кыз мага жаккандай болду. Менимче, сен тилиңди карма, болбосо бир муштум жеп каласың. Бирок мага да жакты. Сухейла, биз сени көрүп жактырдык. Жездем менен бир чай ичесиңби деп чакыргыбыз келип турат. Бүгүн кечинде бош элесиңби? Ооба. Пакизанс деле Кенан мырзанын сүрөтүн көрсөткөн. Аябай жагымдуу экен. Жакшы калыңыздар. Жакшы барыңыз. Мени кара, мен бул кызды аябай жактырдым. Бирок бир тоскоол бар. Жездемди тааныш деп кантип көндүрөбүз? Тармалым, сен ал жагын мага кой. Менин атым Рифат Санжаклы. Менин дайыма бир планым болот. Иншалла. Камаз, бүгүн бул ишти бүтүрүшүбүз керек. Ооба, досум. Баары муну күтүп жатышат. Ооба, уят болуп калбайлы, достор. Достор, кабатыр болбогула, мага ишенгиле. Эй, досум, Юсуф Гиней сенин таанырына чын эле ишенесиңби? Досум, бар, жоголчу, асылбачы, бар, жогол. Ой, досум, сүйлөгөнүңдү коюп, бул маселени чечишибиз керек. Ооба, туура айтып атасың. Ооба, бүтүрөлү. Эки азыр арабызда 18ге толгон жалгыз гана сенсиң, туурабы? Бул иштин жоопкерчилиги сенде кана эмесе бар. Бирок мен Юсуф Гинейди тааныбайм да. Досум, сен ичкериге биринчи кирчи, мен эшикте күтүп турганымды айт. Ал ансыз да мени көргүсү келет, тааныйт. Сен ичкериге кирсең эле болду, мен бул жерде экенимди айтасың. Бол, бар, бар. Бар. Бол, бар эми, бол. Бол, бол. Макул анда. Бол, бол, бол. Бар, бол, бар, бар. Саламатсызбы, чоң рахмат. Эмне болду? Кызы жок киргизишпейт. Ооба, эмне кылабыз? Бир айласын табышыбыз керек, достор. Мен таптым, достор. Болгондо да укмуш ой. Эмне болду? Э, тиги кызды көрүп атасыңбы? Көрүп атам, бирок анын азыр кандай тиешеси бар? Досум, чоң тиешеси бар. Ошол биздин ичкериге алып кире турган билетибиз. Сен азыр кыздын жанына барасың, назик сүйлөп сунуш кыласың, кызды алып ичкериге киресиң. Кандай пикир экен? Кандай пикир? Марио, сен жакшы элесиң, досум. Марио, сен кечинде эмне жедиң эле? Ошол неме, бурчак жебедим беле? Эмне, баарыбыз чогуу жебедик беле? Температурам бар бекен? Сонун пикир, туурабы? Сен жинди болуп калдың. Ооба. Өтө жакшы. Эмне болду, досум? Жакшы ой. Эмне үчүн болбосун? Дагы, досум. Жарайт го дейм. Азаматсың э, Марио. Пикир, туурабы? Ооба. Кана, сен барчы анда. Кана, Эткин, бол. Бол, бол. Бол, бол. Бол, Эткин. Бол, бол. Бол, Эткин. Бол, бол. Бол, Эткин. Бол. Бол, батырым, бол. Кылат дейсиңерби, балдар? Албетте кылат. Бол. Дос, сенин колуңан келет, Эткин. Батырсың, жолборсуң, жылансың. Бол, Эткин, бол, бол. Акырын, акырын. Болду, достор, чыдап туралы. Бол, бол. Эткин, аракет кыл, Эткин, бол. Бол эми. Жинди, бизди кайсы жерге алып келдиң? Бул байкелер качан атактуу болушкан экен? Өз убагында аябай белгилүү болушкан. Өз убагында дегениң эгемендүүлүк алгандын биринчи жылдары у, Мако. Апыртпачы, досум. 70-жылдары асман жерди дүңгүрөтүшкөн экен. Отургула анда, жаштар, силерди угуп атам. Атыңыз ким эле? Аябай сонун, аябай сонун. Атыңыз дейм, атыңыз ким эле? Атыңызды сурап атат, тайке, атыңызды. Кара тойнактар. Кандай? Кара тойнактар. Түшүнгөн жокмун. Сиздин өзүңүздүн атыңызды сурап атышат, сиздин атыңызды. Бахаттин, кыскача Бахаттин дешет. Баха дей бер. Келгенибиздин себеби мындай, Бахаттин ага. Биздин келгенибиздин себеби мындай. Баха. Макул, Баха. Хакан айтса керек, биздин мектепте бүтүрүү кечеси болот. Браво, браво, браво. Сиздер жөнүндө көп укканбыз. Эми мектепке барып ырдап бере аласыздарбы? Эмне дейт? Мектебибизге келип ырдап бересиздерби дейт. Келесиздерби деп сурап атат. Бул гитараны колума албаганыма аябай көп убакыт өтүп кетти. Кандайча? Бас ойнойм. Бас. Мейли анда. Биз сиздин убактыңызды көп албайлы. Сиз ансыз да юбилейиңизди көп жыл мурун өткөрүпсүз. Баарын унутуп коюпсуз. Биз туралы. Токтогула, шашпагыла, отургула. Жок, жок, бул иш болбойт. Хаканды мен сыйлайм. Баркым бар да, албетте. Женим. Андыктан бир нерсе кылганга аракет кылабыз. Алло. Мен Баха. Шефки. Рызага да айтып кой, досум. Концертибиз бар, чыгып ойнойбуз. Конверт эмес, досум. Концерт, концерт. Эл алдына чыгып ойнойбуз, ооба. Даңкыбызды кайрадан чыгарабыз. Макул анда, мен сага кийин чалам. Болду, жаштар. Рахмат, тайке, чоң рахмат. Рахмат, баха. Баха. Кыла алат дейсиңерби, балдар? Кечиресиз. Эмне керек? Бир нерсе сатып жатасыңбы? Түшүнбөй жатам. Жолуман кач, ичине киришим керек. А, макул, мен да ошону айтайын дегем. Эми ичкериге чогуу кирсек болот бекен дегем. Жок, ал мааниде эмес, эми неме мааниде эмес. Түшүнгөн жокмун, бул бала эмне эле кылып атат? Жөн эле сунуш кыласың, ооба же жок деп айтып коет кыз, болду. Болгону неме деп атам, ичкери чогуу кирсе. Э, балакай, токмок жегиң келип атабы? Жок эле, кызга тийишпе. Байке, тим коюңузчу. Досум, кач. Качты, качты, балдар, кач. Эй, досум! Эркин, эмне болду? Эмне болду, качтыңбы? Эркин. Эй, достор, силерге дагы баракелди. Дайыма бир нерсе болуп бүткөндөн кийин жаныма келесиңер. Кач! Э, бул кандай план? Колго чейин муну. Кайсы жерде болбосун, менин эле күнөөлүм. Эмне кылып койдуң сен? Сен ойлоп тапкан пландын айынан мына муштум жеди. Ким койду? Сенин айынан болду бар. Тиги уруш чыгарды, жиндеме го. Айнур, Рыфат, эмне болду? Эмнеге чакырдыңар мени? Жезде, келгениңиз жакшы болду. Азыр Пакизанын бир досу бар, жаңылар менен сынакка кирет экен, математиканын көп түшүнө албайт экен. Жеке сабак окута турган бирөөнү издеп жаткан экен. Биз анан албетте сизди ойлодук. Жакшытычы, мен жеке сабак бербейм да. Муну силер билесиңер. Анан убактым да жок. Мен үчүн чийки тоокту жесе да болот, жезде. Кара, азыр. Дагы акча төлөш керек деп баштайт. Мен үчүн Ой, жезде, албайсыз да. Биз сизди эмне билбейт белек? Булар жакшы иштер да, сүйлөшүп койдук. Келиңиз эми. Юсуф кайда? Юсуф Пакиза менен балмуздак алганы кетишти. Балмуздак жегилери келиптир. Мени карагыла. Силер дагы бир нерсени ойлоп таппаган. Ой, коюңузчу, жезде. Бизди билип калдыңыз го. А, Сухейла айым да келди. Кош келиңиз. Мында Келиңиз, өтүңүз, жезде, сураныч. отуруңуз. А, келиңиз. Сиз дагы бул жака отуруңуз. Жака. Сиздер азыр экөөңүздөр сүйлөшүп тургула. Бир нерсе керек болсо, биз бул эле жердебиз. Макул, макул. Салам. Салам. Кандайсыз? Жакшы элеби? Эмне кылабыз? Бул жиндилерди сахнага чыгарабызбы? Өлүп кала тургандай го. Түртсөң кулап калчудай. Кулагы да жакшы укпайт. Ооба. Эмне деп атасыңар, балдар? Ал менин тайекем. Ой, тайекем. Жылдыздар жинди эмес. Уят да, достор. Досум, эч нерсе деген жокпуз. Балдар Юсуф Күнейди чакырышса, каршы бере турган жообубуз ушулбу? Бахатинби? Баха. Ошо Бахатин. Эй, дагы эмне деп шылыңдап атасың, досум? 70-жылдары хит топ экен. Арсен менен Дадашлар, Маби Келебеклер. Андан кийин Эркин Курайдан кийин бул топ чыгыптыр. Мен ишене албай атам. Ишенбесеңер койгулачы, өзүңөр билгиле анда. Азыр булар атактуу, анан өзгөчө ностальгия болот. Башкасы болсо бир нерсе дейт элем. Жок. Элге уят болбосок эле болду. Балдар, бул досуңарга бир жолу болсо да ишенгилечи. Бир жолу. Эй, асман жерди дүңгүрөтөт, балдар. Асман менен жер кара тойнакlar деп дүңгүрөйт. Мага ишенгилечи. Кыйналып аткан экенсиз. Тигилер айтышты. Ооба, эми жалгыз адамга кыйын болот экен да. Ооба, туура. Кыйын болушу мүмкүн. Албетте, бул абалда жардам керек. Ооба, сизди мага аябай макташты, Кенен мырза. Чын элеби? Чоң рахмат. Эми өзүмдүн багытымда жакшы элем. Көрүнүп турат, жашыңыз канча болуп калса да баары жайында экен. Баштайлыбы? Сабак алам деген экенсиз. Сабак? Антип ойлогон эмесмин. Бирок бул да башкача көз караш. Үйлөнүү дагы аял күйөөнүн ортосунда сабак да. Кайдагы Туурабы? үйлөнүү? Кайсы аял күйөө? Сиз ага издеп жүрөсүзбү же күйөө издеп жүрөсүзбү? Албетте, күйөө издеп жүрөм. Агайды эмне кылайын? Сиз өзүңүзгө мындай мага окшош жубай издеген жоксузбу? Ой, кандай тиешеси бар? Эми түшүндүм. Түшүндүм. Эки акылы кем болгон ошол бир нерсе кылып салышыптыр. Сиз кечирип коюңуз. Мен өзүмө жубай издеген жокмун. Ал турсун, үйлөнүүнү такыр ойлогон да жокмун. Ооба. Жакшы барыңыз. Болду. Айнур, Рыфат. Силер эмне кылып салдыңар? Жезде, жаман ниетибиз жок эле, ой. Жезде, жалгыздык Кудайга эле тиешелүү. Биз сизди ошондой абалда көрүп, бир нерсе кыла алдык. Силерге мага бирөөнү тапкыла деп бирөө айттыбы? Жок, эч ким айткан жок. Айткан жок. Мени карагыла. Дагы бир жолу ушундай нерсени кыла турган болсоңор, Мындай ишке кийлигише турган болсоңор, жаман болот, ойлонуп жүргүлө. Түшүнүктүүбү, Айнур? Макул. Кудай тобо. Ачка болуп кеттим, балдар качан чыгат эми? Киши катырды го. Балдар, эмне адам кол күчүн такыр ченебейби я? Ой, болду, балдар, аз калды, азыр чыгып калышы керек. Сизге чоң рахмат, сизди дагы күтөбүз. Биз үчүн аябай көңүлдүү кече уюштурдуңуз. Чыкты. Рахмат. Юсуф байке, Юсуф байке, байке, мен Сейфи, оңдоочунун баласы, таандыңызбы? Ооба, тааныдым. Сейфи, кандайсың, жакшы элеби баары? Калп айтпаптыр, досум. Макул болду, макул болду, карасаң. Шапалак жегеним текке кетпептир. Жашоо кандай, баары жакшыбы? Мектепти бүттүңбү? Быйыл бүтөт, буюрса. Айтайын дегеним, эми ошол жөнүндө кичине өтүнүчүм бар эле, байке, сизден өтүнүч. Айт, угуп атам, иним. Байке, эми биздин быйыл акыркы жылыбыз го. Анан? Биз анан бүтүрүү кечесин уюштуруп жатабыз достор менен. Мектепте концерт уюштурабыз, сизди дагы концертке чакырып атабыз, байке, келе аласызбы? Албетте барам, сөзсүз барам. Бар болуңуз, байке. Сонун болду. Ой, агай, кандай сонун болду, э? Мындай чаш тараш дагы, сүрөтчү дагы, той дагы баары чогуу өткөрүлүп дегендей аябай сонун болду, а? Ооба, албетте. Аман эсен ушул күндү өткөрүп калсак. Осман. Аябай сулуу болуп калыпсың. Чоң рахмат. Кандай болуптур? Кудай жардам берсин. Рахмат. Агай, булар акча күтүп жатышат окшойт. Менин жанымда майда акча калбай калды, сиз берип коюңузчу. Чоң рахмат. Силерге чоң рахмат. Мен баарына бул жерди сунуштайм. Сиздерге чоң рахмат, дагы күтөбүз. Осмон жаным, эмне болду? Сен мага кызыктай карап атасың. Эми маанайымды бузбайын, бирок кичине неме болуп калдыбы дейм. Эмне? Эми бир тарабы кыскараак. Ай, мен чачымды аябай жактырып жасап турдум. Осмон агай, Белгин эжейди көп кыйнай бербеңиз, туурабы? Ооба, менимче дагы. Эми сүрөткө түшөлү, жүргүлө. Кеттик. Уф. Осмон болбой калыптыр. Жок, эми бир тарабы узун, бир тарабы кыскадай болуп Жок, барып оңдоп билейин анда. Сен аябай орой экенсиң. Ай, Осман, ай, ачпайсың. Келиңиз. Ай, токто. Токтой тур, ичине, эй. Ой. Осман, токто. Ай. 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 Кудайым, ай. Ай, токто, болгон жок. Азыр мындай кылалы, кандай кылсак экен? Бир мүнөт эжей, сиз эми эжей, сиз мынтип колуңузду коюңуз. Мындай кылалы, бир кол бул жерде мисалы. Кичине сузураак сүрөткө түшүп атабыз. Келчи. Өбүп атам. Кадрга түштүкпү? Даяр болгула, тартам. Кара, өзүмдү араң кармап турам. Экөөбүздүн жалгыз сүрөтүбүз болбойбу эмне? Бул эмне я? Бул эмне? Бардык жерге аралашып жатат. Ай, Метин, суранам, акырын болчу. Ушул сонун күнүбүздү бузбай турчу. А сүрөтүбүз бузула берсинби анда, ушундайбы? Эртеден бери жармашып алды. Жүр мындай тиги жака, сенден сураным Yüksel, жүр. Досум, биздин мындай гүлдөрдүн жанында жалгыз тартып коесуңбу? Мейли, жүрүңүздөр. Муну да мындай кылайын болобу, а? Анан тигини. Булар кайда барып жатышат? Менден жашынып сүрөткө түшөйүн дештиби? Ай, чыккынча кайдасың. Ай, Осман, токто. Кел, мындай тур. Yüksel, сен дагы мындай тур. Колуңду бер. Келдим, агай, келдим. Мен сиз сүрөткө түшөлү дедиңиз, э? Ай, Осман, Кечигип келсең, Райым. Мен да келдим. Эметин эми эмне, баары бир калбайт алар. Сүрөтчүнү кармабайлы, кудай ай. Ой, кандай туруп түшсөк болот? Неме, мындай кылалы. Сиз мындай, агай. Жок, андай болбойт. Сиз жок болгон, агай, кантип болсун? А эми мындай бактылуу түгөй аял күйөө, карыңыз баспай туруп жатам бир түгөй. Эч нерсе түшүнгөн жокмун. Жөн койчу. Түшүнбөй эле коюңуз. Кел, кел, кел. Байке, той чачыла бересизби? Чачыла бербесеңиз болбойт го. Агай, балдар акча сурап жатышат. Азыр менин жанымда майда акча жок эле, андыктан сиз бериңизчи. Эй, биз каяктан дагы бул чогуу той кылууга макул болуп алдык? Ме, балам, ала кой. Юксел, сен макул болбогонуңда бул нерселер болбойт болчу. Ой, Мети, мындай болор мен кайдан билиптирмин? Байке. Болду. Агай, нике салтанатынан кийин окуучулар уюштурган кечеге барабыз. Юсуф күнү мектепке келет экен. Баары сонун келди, э? Сыргап атабыз, э? Чын, агай, мында бекер акчага дал келтирдиңиз го. Сизден жакшы эч ким жок. Ой, Мети. Ой, болду, жетет. Метим, башым шишип кетти. Эй, агай, эркек гүл кармабайт, бер. Көңүлүң бузба, жакшы болот. Досум, сен тарта бер. Дуру, эмне болду? Эч нерсе. Жанар менен чогуу эмессиңер, ошол үчүн капалуусуң. Эй, ушунчалык кайгырып атсаң, кечир анда аны, кекчил болбой. Өрбөчү, Айшыгүл, эч качан болбойт. Мен Сейфи менен да сүйлөштүм. Жанар дагы аябай жаман болуп атыптыр. Бири бириңерди жөн эле кыйнап атасыңар. Жок, Айшыгүл, мен Жанар менен жарашкым келбейт. Себеби ал мага ишенген жок. Мындай мамилелер уланбаш керек. Болду, мен ушинтип чечтим. Дуру, антпейчи, балким жарашасыңар. Мен антип ойлобойм. Сен көйнөгүңдү кийип алып отуруп алдың. Кеттик анда, кечигебиз. Мен күтө тур, чачымды жасай калайын. Салам, балдар. Саламатсыздарбы? Тайке, кош келипсиз. Салам. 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 Жакшы, тайке, биз да ичкериде даярданып атабыз. Кечиккен жокпузбу? Залдын даярдыктары бүтө элек. Бизди чакырып жакшы нерсе жасадыңар го. Көптөн бери ырдай элекпиз. Кандайсыңар, балдар? Негизи сиздер келгениңиздер үчүн биз чоң рахмат айтабыз. Ооба, кош келиңиз, Баха. Бахаттин, балам. Бахаттин. Бахаттин. Кана, аспаптарды көтөргөнгө жардам бергиле. Этият болгула, булар оор. Бериңиз. Алгыла. Ала кой, балам. Кана эмесе? Бүттүбү, кеттик. Кеттикпи? Досум, бул оор эмес экен го. Эй, сен бул кишилерди ырдай алат дейсиңби? Кулабагандарына шүгүр кылалы, досум. Досум, менимче башка түрдө уламыш болобуз. Достор, мага ишенгилечи. Бүтүрүү күнүбүз үчүн уюштурулган кечебизге баарыңыздар кош келипсиздер. Баарыңыздар толкунданып күтүп жатканыңыздарды билем. Бүгүн өзгөчө конокторубуз да биз менен чогуу болот. Ким болгонун билесиздер да, туурабы? Анда эмесе алар келгенге чейин музыка менен көңүл ачып туралы. Балдар жакшы уюштуруштур. Көрөбүз го эми. Азаматсыңар. Аябай жакшы кече уюштурупсуңар. Мындай көңүл ачуучу иштерди жакшы билесиңер да, албетте. Эми башка нерсени түшүнбөгөндөргө караганда. Эми колубуздан келишинче, агай. Көңүлдүү кече болот окшойт, э, балдар? Болот, эжей. Болот, бирок келсе. Кандай? Биз Сейфини карап келсекпи, эмне кылып атты экен? Ооба, эл коңгурук тарта баштады, карасаң. Bitireyim ya sen çek git ya ben mi gideyim? Aşk dediğin bir yerde bitiyor, bitince acıtıyor. Yine coştu. Ай, эже, карасаңыз, бул жерде сонун кооздошуптур, э. Айым, сизге сегиз биз кантип даярданбайлы? Эми сизге татыктуу эмес, бирок. Галип, сен сүйлөбөй турчу. Келгенибизден бери быты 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 быты. Алла, алла. Аялдар түшүнүү кандай кыйын экен, э, байке, кудайым ай. Ай, Рифат, биз мынтип балдар чакырды деп эле келип алдык, бирок Кенан жездем бизди көрсө өлтүрөт. Коркуп атам, аябай коркуп атам. Арманым, кандай тийиши көрбөй. Балдар бизди чакырышты, Рифат байкесин. Анан биз бул жерге келдик. Мында жини келе турган эч нерсе жок. Ай, Рифат байке, Айнур эже туура айтып атат менимче. Балдар бизди бул жерде көргүлөрү келишти эми мындай маанилүү күндө. Көрүп калды. Aynı heyecan aşkla sana koşuyorum var. Жини келип келе жатат биз тарапка, Рифат. Кабатыр болбо, тармагым. Жезде. Силерге дагы эле жиним тарай элек. Бирок балдар силерди чакырган болсо, өткүлө. Жезде, бирок биз сизди. Түшүндүрмө берейин деп жаткан жоксуң да, туурабы? Өткүлө анда. Мен сага айткан, тармалым. Жездем аябагандай түшүнүктүү киши. Кандай сонун адам биздин жездебиз, бирок ички баладай кылып урушуп койду го бизди. Kimi özlem, kimlere hasret. Sevemez seni. Кош келдиңер. Саламатсыздарбы. Ай, эже, Юсуф келип да, туурабы? Кудай ай, аябай толкунданып атам мен сахнага чыга. Акырын болдучу, кудай туу. Bende ne fikir kaldı ne de cümle. Эй, булар ичкериге эле кетип жатышат да. Баары акырын акырындап келатышат. Мен өлдүм эми. Камаш, эмне болду, кабар барбы? Эй, балдар, кабар аябай жаман. Сурабагыла, сурабагыла. Менеджери чалды, анан бомбаны жардырды, достор. Менеджеринен сурабай бүгүнкү күнү уюштуруп турбуз. Өзү Юсуф Күнейдин башка жерде концерти бар экен. Барбай кое албайт экен. Уят болдук эми. Эми эмне кылабыз? Ичкериде ошончо даярданып алышты, баары аны күтүп атышат. Эртең гезиттерден көрөсүң, чоң кеченин кайгылуу соңу дегенди. Ошону айтсаң, эй. Достор, мүдүрдү көрдүңөр, туурабы? Киши бизди чочутуш үчүн мындай жылмайып жылмайып күлүп атат, бирок бизди бышырып жейт. Эмне кылабыз, досум? Башка сунуш барбы? Мен кайдан билейин, эй. Кабатыр болбогула. Кечени уюштуруу силердин колуңардан келбегенин билгенибиз үчүн биз Б планын жасаганбыз. Б планы дейсиңби? Жүргүлө, ичкериге киргиле, дагы кандай уят болгонуңарды көргүлө, балдар. Силер дагы жакшысыңар, чакырып атабыз. Мен эми уят болдум. Эй, балдар, эмне деп айтам? Эмне болуп атат, эй? Эмне болуп атат? Sevemez seni, yok sende yürek. Азыр келем, күтүп тур. Her günüm gecemde seni. Мага мынтип тултуйбачы, Элис. Бул ишти сен кылгансың, натыйжасына да сен жооп бересиң. Сыр сактаганды билбейт экенсиң. Сен айыңан баарын уят болду. Ошондой дечи, мындай боло турганы белгилүү эле. Мен сага дос катары эскерттим. Ыңгайсыздык үчүн баардыгыңыздардан кечирим сурайбыз. Бүтүрүү кечебиз азыр башталып атат. Кезекте 70-жылдардын эң атактуу группасы Кара Тойнактар. Кол чабуулар. Кара Тойнактар. Досум, ким келатат дейсиң? Кара Тойнактар. Ким келатат дейсиң? Кара Тойнактар. Кара Тойнактар. Кач, кач. Ушул жерде ойнойбуз да, э? Эң жакшы. Эй, булар менин жаш кезимдеги ырчылар го. Каяктан таап алышыптыр? Агай, кечирип коебуз, бирок улгайып калышыптыр байкуштар. Бир нерсе болбосо экен. Коюңузчу, Зехра эже. Ай, Айнур эже, Юсуф келет эле го. Эй, Юсуф келет деп билгим да. Эй, Юсуф, эй. Пакиза, конок каалаганын эмес, болгонун угат. Балдар чоң аталары чакырышыптыр, чоң аталарды угабыз. Кудайга тобо. Юсуф дейсиңби? Юсуф, Юсуф. Балдар, Юсуф Күней келет эле го. Буларды кайдан таап алдыңар? Агай, алданып калдык окшойт. Ой, агай, булар поездар чакырган ырчылар, бирок кызык да экен. Булар эми эмне ырдашат экен? Буларды карасаң, чоң аталардай болуп турган. Эй, досум, ал эмес, өлүп калышы мүмкүн. Ошону айтсаң. Эй, досум, ар кайсысын сүйлөп бизди коркутпачы. Эй, Марио, сен коркпо, досум. Булардын өлгөнгө да алы жок, карасаң. Эй, балдар, баары менин айыман, кечирип койгула, уят болдук, эй. Эч нерсе эмес, эки болду. Кайгыра бербе көп. Баары жакшы болот. Өдүрө. Салам, жаштар. Браво! Браво! Силердей жаштардын алдына чыгуу бизди чын эле толкундантып турат. Эй! Браво! Жаш кезибизде биздин концертибиз укмуш болгон. Браво! Сахна кыздардын гүлүнөн толуп калчу. Браво! Жанды урдайбы? Кайдагы жанды? Фонограммада. Мындай көзү менде убакытта биз менен чогуу болгула. Кана, кетти. Агай. Жардам! Жардам! Киши өлүп калды, эй! Мен айткам, көп чыдай албайт деп. Карасаң, кулап түштү. Досум, балдар, мен айтпадым беле? Достор, мен силерге айттым беле? Эй, мен айткам, досум. Бул чалдар муну көтөрө албайт деген. Макул, укпашыбыз керек болчу. Достор, уламышка калабыз деп уят болдук го. Дагы кыйынсынып сахнага чыгып жарыялап коебуз. Келди чын эле. Келди, келди, келди. Келе турганыңызды билген, байке. Кечирип койгула, достор. Менеджер менден сурабай туруп, силер менен сүйлөшүптүр. Менин сөзүм канчалык бекем болгонун билесиңер. Абалды угуп, анан баарын таштап дароо келдим. Байке, келдиңиз. Бизден бактылуу эч ким жок. Анда эмесе досторуңарды да көп күттүрүп койдук. Менимче, дагы күттүрбөй гана сахнага чыгалы. Макул, макул. Кара эмесе, кол чапкыла. Кол чапкыла. Кол чапкыла. Кол чапкыла. Кол чапкыла. Кол чапкыла. Ачкыла, жол чапкыла. Кол чапкыла. Кол чапкыла. Кол чапкыла. Кол чапкыла. Кол чаптырың. Достор, кечирип койгула, кичине кечигип калдым. Билесиңер, иш тартиби боюнча жумуш көп. Көңүл ачууга даярсыңарбы? Бүгүн кечинде бул жерде башка жакшы нерселер да болуп атат. Арабызда жаңы түгөйлөр дагы бар. Анда эмесе, ыр алар үчүн. İlle de uğruna ölmem mi gerek? Heder oldum aşkına bilerek. Kime özlem, kimlere hasret? Sevemezsin. Бул Осмон агайдын айынан бекер тойго келип бийлеп да жатабыз болсо. Эйтин, жаным, көңүл бурбачы. Карасаң, кандай сонун көңүл ачып атабыз. Сүйүктүү окуучуларыбыз менен чогуу. Мен билгем бул Сейфинин колунан келет деп. Мен бир нерсе айтсамчы, сөзсүз жасайм, Айшагүл. Досум, баарын жасайт, жылан. Эй, досум, бул кандай аракет болду? Сен тоок окшоп эле күлүп атасың. Шүкүпеге окшоп жаткан жери жайлуу болсун. Импровизация кылып атабыз, досум. Биле болду, болду. Даярдап ал, биле. Sönmeden, küllenmeden bir karar ver artık, yakal ya da git. İlle uğruna ölmem mi gerek? Heder oldum aşkına bilerek. Kime özlem, kimlere hasret? Sevemezsin yok sende yürek. İlle uğruna ölmem mi gerek? Heder oldum aşkına bilerek. Kime özlem, kimlere hasret? Sevemezsin yok sende yürek. Hala her günüm gecem seni yanıyorum. Hala aynı heyecan aşkla sana koşuyorum. Varsa aşkına evrilmiş ne o benim. İlle uğruna ölmem mi gerek? Байке, жана сүйлөшкөндөй, жанайык, анан туру. Макул элем. Анда эмесе, достор, Кезектеги ырыбыз сүйүшкөндөргө арналсын. Арабызда Жанар деген бир досубуз бар экен. Жанар, каяктасың? Көтөр колуңду, иним. Колуңду көтөр, көтөр, көтөр. Анан Дуру деген бийкеч бар экен. Дуру, каяктасың? Колуңду көтөр. Келгиле, бул жерге, ортого чыккыла. Бол, келгиле, келгиле, уялбай, уялбай келгиле. Келгиле. Кана, жакын тургулачы. Кол кармашкыла. Азаматсыңар. Музыка! Bizdeki romantik deli sensin. Biz seninle kışa girmiş yaz çiçek. Сага ишенбей, чоң ката кылганымды билип атам, жаным. Бирок тиги сүрөттү көрүп, ушунчалык жаман болуп чыдай алган жокмун. Демек, кызгандың. Баркыңды жакшыраак түшүндүм десем болот. Жанар, сүйүү бул ишенич деп айтышат э. Эгерде сен мага ишенбесең, ишенич болбосо, экөөбүздүн сезимибиздин мааниси калбай калат. Çok yoruldum. Билем. Bilinmez oldum bu genç Башка кайталанбайт. yaşımda. Gülen bu gözlerim. Мен сүйөм сени. Gülümü unuttum sen gelince de. Tut ellerinden hayatı, tut yüreğimden. Bize lütfedilen bu aşkı al gel. Gönlüme koy gel. Tek sevdiğim. Bizdeki inatçı deli ki serseri. Biz seninle kışa girmiş yaz çiçekleri. Şimdi ayrı şehirlerde deliler gibi beklerim seni sevgilim. Sensiz günleri ömrümden siliyorum ben. Daha çok yanacağımı biliyorum ben. İkimizi kurtarmadı diliyorum. Ошентип мектепти да бүтүп атасың, э? Ооба, ошондой го. Ооба. Менден кутулганың үчүн кубанып атсаң керек. Бакадыр. Жашоонун биз үчүн күтүлбөгөн кыйынчылыктары болот. Экөөбүз тең билгендей эми. Суранам. Суранам, мен буларды сени таарынтып же капа кылуу үчүн айткан жокмун. Жашоодо эң маанилүү болгон нерсе колубузда болгондорду жогото электе баркын билүү. Ким билет, балким, аларды тагдыр колубуздан алып таштайт. Бир күнү мени да алып кетет. Буларды азыр сүйлөшпөй эле коелу. Мага болгон жек көрүүң азайбайт, билем. Бирок муну унутпа. Мени сен ата болгонуңду гана түшүнөсүң. Бирок мен эч качан мындай ата болбойм. Иншалла. Сенин жакшы ата болушуңду чын жүрөктөн каалайм. Бүтүрүп жатасың. Кетип атасың. Жаңы жашооң болот. Бирок муну эч качан унутпа, балам. Сенден алыс болсом дагы, дайыма сени ойлойм. Сага жакшылыктарды каалайм. Оолум. Досторум жанына барайын анда. Макул. Мына акыркы оңгуроо дагы болуп калды. Мектепти бүтүрүп жатасыңар. Жашооңордо бир барак жабылып жатканда жаңы барак ачылып атат. Бул учурда окуучулар бул жерден батыраак кетсек деп, улуулардын жашоосун жашайбыз деп кыялданышат. Бирок мага ишенгиле, ортодон көп жылдар өтөт. Анан силер бүгүнкү күндөрдү дайыма жылмайып эстейсиңер. Жашоо уланып атат. Анан окуу жайга өтүү үчүн өтүшүңөр керек болгон акыркы эшик. Силер дайыма сурап калган кыйынчылыктар алдыңарда. Дароо кол таштабай аракет кылган адам болушуңар үчүн аракеттендим. Сынактардан өтөсүңөр, кулайсыңар. Бирок дайыма бир максатыңар болуш керек. Кайсы жерде болгонуңарды билгиңер келсе, кайда баратканыңарды дагы билишиңер керек. Силерге дайыма башкалардан кыйын болгонго аракеттенбегиле деп көп айттым. Эң негизгиси адам өзүн билиши керек, өзүн жакшы тааныш керек. Башка бирөө менен кылган аракет дагы кээде ушул себептен адамды жолдон адаштырат. Өзүңөргө сөзсүз бир максат, анан ийгиликти белгилегиле. Караңгы түндөрү алар силерге жол көргөзсүн. Силерден жалгыз өтүнүчүм ушул. Ezgi. Emre. Халжан. Гүлшах. Достор, жай бою мен силерди аябай сагынам. Биз дагы. Ооба досум. Балким бир окуу жайга өтөбүз. Университетте да чогуу болобуз. Акырыңла. Айшегүл. Дорун. Хакан. Бахадыр. Poyraz. Эмне болду, ГГРФден өтпөй калдыңарбы? Эй, мектептеги акыркы күндөрүңүз калды, дагы эле асып атасыңар да. Мына ушундай досум. Аларды жөн кой. Тынчтангыла, балдар. Акыркы күнү мени капа кылбагыла. Асылы. Өмөр. Ач, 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 ач. Эже, чоң рахмат. Эмне болду, Марио? Нөл алыптырсыңбы? Чаалар. Еткин. Досум Жанжан, булар жакшы баа алышты окшойт. Таң калып калгандарына караганда. Сейфи. Бул эмне? Анан Жанар. Бул эмнени билдирет эми? Билсең мына. Чаалар, сеники да ошондойбу? Ооба. Көркөм тасма коомдук теле.